Урматтуу бир туугандар, бизде WhatsAppтан келген суроолорубуз бар. Биз Кореяда иштейбиз, ишибиз оор. Орозо айы келип калды. Бизде иш убактысы көп болгондуктан, ооз ачар убакыт иштеп калат экенбиз. Оор көтөрүп, нары бери басабыз, курсагыбыз бат эле ачып калат. Мындай абалда орозо кармасак, өзүбүзгө зулум кылган болбойбузбу же шарият уруксат берген кандай жолу бар, кантип кайтарып берсе болот дейт. Ошол орозо учурунда жанагыдай отпуск алганга же каникул кылганга аракет кылсаңар жакшы болмок, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, эгер ошол шарт туура келсе. Эгерде андай туура келбестен, ошол иштеп атканда иштебесе, ачка калып, балдар ачка калып, балдар кыйынчылыкка дуушар болуп кала турган болсо, ал убакта орозо кармагандан убактылуу бошотулса болот деген дагы кээ бир пикирлер бар, башка убакта кармап берет деген. Валлаху алам биссаваб. Бул боюнча имам Сарахси өзүнүн Мабсут китебинде зикир кылган. А бирок ооруп калып ичсечи, ого каза. Аябай ысык иш болуп атат, бул чөгөрүп атат, суу ичпесе жыгылып кала турган болду, давление дүкүлдөп 190го чыгып кетти. Эмне кылыш керек? Бирок ооруй элек пока. Ичкенге туура келет буга. Бир күн каза тутуп берет, анткени бул ден соолугу чың, бирок ооруп калуу ыктымалы күчтүү. Сөзсүз түрдө ооруп туруп эмес, ден соолугу чың, бирок ооруп кала турган шартка келип кала турган болсо, анда ушундай. Мисалы үчүн, биздин Баткенде чек арада туруп атышат, ИГИЛ келатат деп, ысыкта солдаттар орозо. Муну укса баары кыйналып кеттим деп ичип берет. Мисалы үчүн, буга фатва берилди былтыр, мурдагы жылы Пакистанда 70 градус канча ысыганда Пакистанда муфтилер ач кылып деп буйрук берди карапайым элдин баардыгына. Анткени көчөгө чыккандын баардыгы, кондиционер жок болсо, булар ысыктан жыгылып атышты да, топтоп өлүп атышты. Эми баардыгы оозун ачып ала турган болсо, азыр ошончолук барганда эмес, орозо кармабайт деп ойлойм мен. Биз айтабыз: жок, өлүп калыш, ооруп калыш коркунучу болсо, ачканга уруксат берилет. Өзүң алдабассаң, анан өзүң алдайсың. Кимди алдайсың аны менен? Өзүңө намаз окуп атканың, өзүң орозо кармаганың өзүңө. Биз ошол эл ушинтип калбасын деп кыйындатып отуруп, динди кыйын көрсөтүп койдук да, ошону менен эмне болуп кетти? Адамдар качып кетти. Мисалы үчүн, эртең менен бирөө чалат телефондон, эми үнүнөн кетте илимдүүдөй эле көрүндү мага, чоң илимдүүдөй аял киши. Айтат: жоолук намаз, жоолук салынбай орозо кармаса, орозо кабыл болбойт деп айтты мага дейт бирөө. Сен намаз окубайсыңбы? Намаз окуп атам дейт, бирок мен чоң ишти иштейм дейт. Намаз окуганым 2 ай болду дейт. Жоолук салынып окуйм, анан жоолук чечип коюп жүрөм, ага көнө элекмин, эл деле билбейт, дух жетпей атат дейт. Анан орозону баштайын десем, сен жоолук салынбасаң, орозоң өтпөйт деп атат. Ой, дырдай көп голый болсоң деле, орозоң өтө берет. Ал орозо болуш үчүн аврат жабыш шарт эмес. Эми ошону айткысы келбей атат да, адамдар ага жоолук салдыргысы келип, ошентип кыйнап атат да. Ал орозо кармабаганга өтүп калыптыр да, мен орозо болбойт экен деп. Жок, ал орозо жоолук шарт эмес, бирок жоолук парз, аны салыныш керек, бирок орозого байланбайт деп, диндин болушун болгондой айтсаң, ошол бизге жетиштүү болуш керек да. Аны кыйнасаң, кетип калат. Мисалы үчүн, багымдатып окуп турсаң болобу, анан калганын окуй албай атам десе, окуй бер деп айта берем мен. Бирөөлөр мага капа чыгат: Чубак ажы, сен беш маалды бир маал кылып койдуң. Мен бир маал кылган жокмун, мен ошо бир маалын окуп турсун, калганын дагы окуйт. Мисалы үчүн, бир адам бир себептерден бир маалын окуду, калганын окуй албай калды, уктап калды, башка болду же эсинен чыгып калды, бирнеке болду. Окулган намаз кабыл болбойт эч ким айтпайт да, ар кандай себептерден улам. А ошентип отуруп беш маалга өтүп кеткендерди мен абдан эле көп көрдүм, абдан эле көп көрдүм, альхамдулилля. Ассаламу алейкум! Ысыкта жумушта кыйналып жатам, кантсем болот? Оозуңузду чайкап алыңыз, отпускаңызды жумушта алганга аракет кылыңыз, колдон келишинче кармаганга аракет кылыңыз. Тозок мындан дагы ысык, мындан дагы кыйын. Биз дагы кыйналып атабыз, 2 сааттан бери тынбай сүйлөп, тилим кургап кала турган болду. Бирок ошого карабастан, эмне, орозо парз экендигин билип кармап атабыз. Албетте, бул акыретиңизге, дүйнөңүзгө сөзсүз түрдө пайдасы бар. Сабыр кылыңыз. Орозо адамдарга сабырдуулукту үйрөтө турган мына ушундай бир керемет ай болот. Жана ошондой эле баягы жогору жакта келген бир суроо бар эле, курулушта иштегенде кыйналып кетсе кандай болот деп. Орозо кармап аткан учурда эгерде бир адам иштегенде кыйналып кетсе, анда отпуск алуусу керек болот, анткени ошол айда орозо кармаш керек. Бирок отпуск алып, айлык келбей калса, балдары багылып, ачка кала турган болуп, көчөгө бир нан сурап кете турган, тилемчилик кылып кете турган болсо, анда курулушта иштеш керек болот дагы. Иштеп атып туруп жан багыш парыз да, иштеп атып туруп бала багыш парыз. Иштеп атып туруп өтө ысык болгон себептен ооруп калуу коркунучу же оорусу болсо. Күчөп кетүү коркунучу же оорусу болсо, орозо кармаса, оорунун сакаюусунун кеч калып кетүү коркунучу боло турган болсо, урматтуу бир тууган, анда орозону кармабай, кийинчерээк кармап берет. Кээде өтө ысык күн болгон учурда дагы, мисалы үчүн, былтыр Пакистан өлкөсүндө орозо кармабагыла, кийин кармап бересиңер, анткени өтө ысык болуп турат деген эскертүү берилди. Мына ошондой дагы фатва чыгып калуу ыктымалы сөзсүз түрдө бар. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи баракату. Ажеке, жакшысыз? Кудайга шүгүр, таксырым, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ажеке, сизге бир суроом бар эле. Биз жумуш, 13 жумуш кылабыз, бетон куябыз, кирпич урабыз. Ошого биз бир күн тутуп, мен чыдабай, тута албай калдым да, азыр тута албай атам да. Ошо кандай кылам кийин? Сиз отпуск алсаңыз болобу же болбойбу иштен? Жок, мен отпускада, мен жөн эле айылда эле турам. Өзүңөргө бетон куюп атасыңар үйүңөргө? Жок, мен устачылык кылабыз. Ошону устачылыкты орозодон кийин кылсаңар болобу? Орозодон кийин ага чейин жеңилирээк иш кылып турсаңыз, мисалы үчүн, картошка чаап турсаңыз. Же сөзсүз азыр кылыш керекпи? Бизде эми мына айылда деле иш аз да. Арам табылган иштебейсизби? Ошого мындай бирөөмүздүн барып ушу баалашып алабыз да, эми жалаң бетон эмес го, любой иш кыла беребиз да. Ушу оор иш болгон, бетон болгондо иш табылып калса, ошо менен бала чака багып аткан болсоңуз, ошол оор жумуш болгон күндөрү кармабаса болот, кийин кармап берсе болот, бирок жеңил болгон күндө кармаш керек деп айткан аалымдарыбыз бар. Кийин кармап берсем болот? Албетте. Албетте. Милдеттүү.